Орозо деген эмне? Орозо деген бул Аллах Тааланын берген бизге өкүмү. Аллах Таалан бизге 5 фарзды вайжип кылган. Ошонун бирөөсүндө ичинде орозо кирет. Ар бир мусулманга, акыл эстүү мусулманга, ден соолугу чын мусулманга орозо кармаш бул парз. Орозо деген бул парздардын бири болуп эсептелинет. Аллах Тааланын тарабынан берилген. Бул биздин сабырыбызды сынайбыз да орозо маалында. Канчалык ушу тамак жебей Алла Таалам үчүн туруштук берип жүрө алат экенбиз. Орозо деген эмне? Сүмөлөк бышырат. Аллахтын ыраазычылыгын алып, баягы ушундай убакытты колдон учурбай пайдаланып, жакшы иштерди аткарып калыш керек. Ушу орозо. Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. Келе жаткан Рамазан айыңыздар менен куттуктайм. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткан, кимде ким орозо кармаса, ал эки жерден сүйнөт деген, ал ооз ачканда сүйнөт деген, жана Аллахка жолукканда соогун көргөндө сүйнөт деген. Жана кимде ким орозо айында орозону ыйманы менен жана Аллахтан үмүт кылып орозо кармаса, анын күнөөлөрү кечирилет деген. Ошондуктан мынакей бардыгыңыздарды Кудай буйруса келе жаткан Рамазан айынан куттуктайм. Бардыгыңыздарды орозо кармоого Аллах насип этсин, билип билген күнөөңүздөрдү кечирсин Аллах. Ушу Кара Көл шаарында ушу орозого даярданып аткан, орозо кармайм деген адамдарга биз кичине суроо жооп кылып атабыз. Бул жерден биздин белектер бар, биздин суроолорго туура жооп берсе, мынакей биздин белектер бар, жай намаз, намазга тиешелүү китептер, допу, тесме, электронный тесме. Орозо деген эмне бул? Орозо деген бул парздардын бири болуп эсептелинет. Аллах Тааланын тарабынан берилген. Бул биздин сабырыбызды сынайбыз да орозо маалында. Канчалык ушу тамак жебей Алла Таалам үчүн туруштук берип жүрө алат экенбизди. Орозо деген бул Аллах Тааланын берген бизге өкүмү. Аллах Таалан бизге 5 фарзды вайжип кылган. Ошонун бирөөсүндө ичинде орозо кирет. Ар бир мусулманга, акыл эстүү мусулманга, ден соолугу чын мусулманга орозо кармаш бул парз болуп эсептелет. Арылоо баягы сооп иштерди кылып, мындай көп Аллахтын ыраазычылыгын алып, баягы ушундай убакытты колдон учурбай пайдаланып, жакшы иштерди аткарып калыш керек. Ушу орозо. Орозо деген ар бир өзүн мусулманмын деп эсептеген, ар бир мусулман жарандын парздарынын бири, 5 парздын бирөөсү, жана кармаганга милдеттүү. Милдеттүү эмес инсандар бул кары картаңдар, жашы өтүп кеткен, жашы жете элек адамдар, мисалы эркектин жашы 12-ге чейин, кыз кишиники 9-га чейин, оорукчандар, акыл эси ордунда эмес адамдар, жана менин билишимче боюнда бар айымдар. Не деп койсоң, Кудайдын бир немеси бар го. 5 не деп койсо, 7 парзы бар деп коет го. Ошол мусулман болуш үчүн мусулман 5 парзды аткарыш керек. Орозо эмнелерден тыят адамдарды? Орозо биринчиден бул ибадат. Экинчиден бул күнөөдөн тыят элдерди, өзү нафсибизди тарбиялайт иншалла. Жаман адаттарды калтырыш керек. Например, эркектер тамеки чегип, насвай чегип, алкоголь ичимдиктерин ичкен, ушуларды дагы калтырып, бир эле тамак аштан тыйбастан ошондой эле оозду жаман сөздөн, жаман иш аракеттерден дагы сактоо үчүн берилген. Жамандык, анан адамдарга жаман нерсе кылбаш керек, анан адип туруш керек. Күнөө иштерди кылбаш керек. Сөгүнбөш керек, жана урушпаш керек. Кап айтпаш керек. Машалла. Орозодо ичүү болбойт. Ичип жаман иштерди, жаман сөздөрдү айтканга болбойт, жаман иштерди кылганга болбойт. Деги эле жаман сөз айтып, жаман уруш эмелерден алыс болуш керек. Орозо бузукулуктан тыят. Жана орозону эмне себептен кармайбыз? Баягы биринчи себептен бул кетирген күнөөлөрүбүз үчүн кечирим сурап, экинчиден жакшыга ниет кылып тазалануу максатында орозо кармайбыз.
аллах таала шүгүр келтирип ибадат кылып, ибадат көйлүбүздү ошо орозо менен көрсөтөбүз. Эмнеден тыят? Орозо карманып жүргөндө гыйбат сүйлөбөш керек, жаман сүйлөбөш керек, адам менен урушпаш керек, конфликтный ситуацияга кабылсаң жооп кайтарбаш керек. Ушундай бир мындай нафска алдырчу нерселерден тыят бизде. Орозо кимдерге милдеттүү? Орозо биринчиден мусулмандарга милдеттүү, экинчиден балгатка жетиш керек, үчүнчүдөн акыл эсте болуш керек. Ошол 3 нерсе адамда мусулман табылса, орозо кармоо парз болуп эсептелет. Ден соолугу чың, акыл эси жайында адамдардын баарына милдеттүү болуш керек. Эми баардык эле адамдарга милдеттүү да орозо. Эми биз орозону өзүбүздүн жаныбыз үчүн кармайбыз да, бирөө үчүн кармабайбыз да. 5 убакыт намаз окусак да өзүбүз үчүн кармай окуйбуз. Орозону да ошентип кармайбыз. Ден соолугу үчүн ар бир мусулман Орозо учурунда шилекейди жутса ооз ачылып калбайбы? Орозодо эгерде шилекейди атайлап чогултуп анан жутса, бул анда бузулат. Мындай жутса бузулбайт. Орозо убагында жуун солобу? жутса болот. Кулакка суу кирбеш керек, кулакка суу кирбеш керек. А так полностью Оозго, мурунга, кулакка суу кирбеш керек. ооба суу кирбеш керек, андай жуунуп, тараталып эметип туруш керек сөзсүз. Орозо кармаганга кандай ниет кылыш керек, кандай үмүт кылыш керек? Орозо кармаганда ниет кылыш керек, баягы эми инсанбыз да. Көп учурда баягы парз кылынган, милдет кылынган нерселерди сактай албай калабыз. Ошол себептен баягы кетирилген күнөөлөрүбүздүн кечирим сурап, мындан аркы жашоом ушул аллах таала бизди багыттаган жолдо өтсө экен деп ниет кылабыз. Бузукулуктан сактануу ниетибизде да. Эми мен деле өзүңүздөр байкагансыздарда арык кыз эмесмин. Эми өмүр бою мындай крупный телосложениеде келаткан кызмын. Балким мен деле мурунку учурларда ушундай орозо кармап дагы арыктап дагы деген ниеттер болуп кетиши мүмкүн да. Бул ыймандын алсыздыгынан жана орозонун чындыгы маанисин түшүнбөгөн адамдар ушинтип ойлошу мүмкүн да. Ошол себептен ошондой инсандар болсо, өзгөчө айымдар болсо айтып кетет элем. Анда арыктагыңыз келсе, орозо менен жабынбаңыз. Жөн эле диета кармап, жөн эле бул диета деген суу ичип жөн эле жүрсөңүз болот, андан деле арыктайсыз. Бирок эгер арыктайм деп орозо кармаган болсоңуз, анда орозо менен жабынбай эле себептен ниетиңиз өтпөй калат анда. Орозонун ниети такыр башкада. Арыктоо эмес, тазаланууда. Аллахтын ыраазы үчүн ниет кылыш керекпиз. Бул эч качан арыкташ үчүн эмес, мындай башка ниет болуш керек. Ошон үчүн бир гана Аллахтын ыраазылыгы үчүн. Бул орозо Аллах таала керек эмес, бирок бул бизге керек бул нерсе. Ошон үчүн биз Аллахка жакынаш үчүн бул орозо биз кармайбыз. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн баардыгы эле бул биринчи элечи, анан экинчиден ошол өзүңдүн күнөөлөрүңөн арылуу үчүн. Кара Көл элине ошо орозо кармагандарга кандай каалоо тилек айтат элесиз? Эми орозо кармагандарга бала чагасы менен тынч болсо, үй жай менен, небере чебереси менен тынч болсо, ошо ден соолук болсо, Каалоо тилегим ошо ак ниетиңер менен мындай орозо кармап, орозоңор кабыл болсун, ден соолуктуулугула, оорубагыла, жакшы иштерди садака, баягы колуңардан келишинче садака кылып, жакшы иш кылып калганга жетишиңиздер. Бул баягы улуу күндөрү, жакшы сооп ала турган күндөр деп ойлойм. Ошондуктан жетишип, ошо жакшы эмелерди сооп алып калганга жетишиңиздер. Гүлнур айткандай жакшы ниет менен кармаңыздар. Мисалы кээбиркилер көбүнчө диета кармаш үчүн, мындай арыкташ үчүн кармашат да. Андай эмес, чын жүрөктөн мындай Кудайга чын жүрөк менен ишенип, ошо орозо маалына көп күнөөлөр кечирилет дейт. Ошо күнөөлөрүбүздү кичине мындай азайтканга ошо буюрса мен дагы быйыл кармайм орозо. Силерге да рахмат, иштериңиздерге ийгилик каалайм. Ар дайым ушинтип сүйүндүрүп жүрөрүңүздөр. Мүрөк фондуна дагы иштерине албан ийгиликтерди каалайм. Иншаллах биринчиден Кара Көлдүн тургундарына биринчиден орозо кармоого Аллах таала насип кылсын ар бирибизге. Аллах таала ар бирибиздин күнөөбүздү кечирсин иншалла. Ошо орозо айында Аллах таала бизге ден соолук берсин, эч кимибиз оорубайлык, баарыбыз аман эсен болойлук. Жана ар бир туугандарыбыз, жана үйдөгү ата энелерибиз орозо кармоо баарына Аллах таала насип кылсын. Амин. Каалоо тилегим, урматтуу бир тууган мусулмандар, эжелер, агалар, сиңдилер, инилер, орозоңуздар биринчи себептен, биринчи кезектен кабыл болсун. Аллах таала кабыл кылган болсун.
эки дүйнө бакытына жеттиңиздер, Кудай буюрса. Баардык күнөөлөрүбүз кечирилип, ушул Рамазан айы бизи жакшы жолго багыттаган болсун. Жакшы иштерге себепкер болойлу, Кудай буюрса. Бири-бирибизди жакшы жолго багыттап, ушул орозо жана башка орозолордун кармоосуна себепкер болсун. Өмүрү кармабаган болсоңуздар, бул сөз баштаңыздар.